Адам проглотил ложь, Адам обман. жалган нерсени жутуп койду. И ложь, он поверил в ложь, и не только поверил, но доверился этому. Ал жалганга ишенди. Вера – это доверие. Ишеним бул ишенип тапшыруу. Вот, например, вот это хлеб, в моей руке хлеб. Я верю, что это хлеб, и я могу его съесть. Менин колумдагы нан бул нан экенин ишенем, жана мунун ишеним менен мен жейм. Но это еще головная вера. Бул баштагы ишеним, акылдагы ишеним. Теперь я его съел. Мен нанды жедим. Я теперь доверился тому, что я верил, я доверился и проглотил. Мен ишенген нерсени оозума салып, аны мен жуттум. Если бы я не доверился, я бы его не съел. Мен эгерде ишенбесем, мен аны жемек эмесмин. Теперь этот хлеб стал во мне, растворился и стал частью меня. Эми бул нанды жегенден кийин бул нан менин денеме сиңип, мен менен бирге болуп, бир болуп калды. Вот точно то же произошло с Адамом, когда он вкусил грех. Адам ошо күнөөнү жутканда, ал аны менен дагы ушул сыяктуу болду. Он поверил дьяволу, Ал шайтанга ишенип, и он не просто поверил, он доверился ал этой лжи. жөн гана ишенген жок, ал ошол жалганга ошол ишеним артты. Если бы он не доверился, он бы этот не съел, он взял бы, ну, может быть, я все равно умру, и он бы сомневался. Эгерде ал ишеним артпаса, ал тарактын жемишинен алып шектенип ал жемек эмес. Но он твердо поверил, доверился и съел, и он верил, что он не умрет. Ал ушунчалык ишенип, ушул ал жеп анан өлбөйм деп ушунча. И эта ложь стала в нем, растворяться, ее душа была обманута. И грех вошел в Адама, как хлеб вошел в меня и растворился, так грех в его натуру, в его душу вошел. Мен нанды жеп, ал мен денеме кирип сиңгендей эле, ал дагы ошол жалганга ишенип, ал жалган нерсе, же болбосо күнөө анын денесине кирип ушундай жан дүйнөсүнө сиңип кетти. Он решил себя отрезать от Бога. Ал өзүн Кудайдан бөлүнүүнү чечти. Вот я спрашивал людей, какой страшный грех сделал Адам, что Бог его наказал смертью? Мен адамдардан сурайм. Адам ата, ошо Кудай аны өлүм менен жазалагыдай ал кандай күнөө кетирди деп. Он изнасиловал кого-то, убил кого-то, ограбил. Ал бирөөнү зордуктап же, бирөөнү өлтүрүп же, урдап койду бирөөнүн. Он сделал такой маленький грех, по моральной шкале этот грех был очень маленький. Ал биз адамдык моралдык ченем менен эсептеп көргөндө ал күнөө ушунчалык кичинекейлик. Там было много плодов на дерево, одну съел, один съел. Ал даракта көптөгөн жемиштер бар болгон, бирок ошол жемиштин бирөөнү алып жеди. Это делают дети каждый день, наши дети. Бул нерсени биздин балдарыбыз күн сайын кылат. Мама купила конфеты, говорит, не трогайте, вечером будем кушать, не трогайте. Апасы момпосуйларды сатып келип, анан жебегиле, кечинде жейсиңер деп койду. Ребенок одну конфетку взял. Бала бир момпосуйду алды. Мама убьет его за это? Апасы ушул үчүн баласын өлтүрүп койбу? Нет, конечно. Албетте жок. Это небольшой же грех. Бул кичинекей эле. Поругает его. Урушуп койду. А почему Бог наказал Адама за такой маленький грех смертью? Эмне үчүн Кудай Адам атаны ушунча кичинекей күнөө үчүн жазалады? Тут мы узнаем, что у Бога совсем другое измерение, чем у нас. Бул нерсе аркылуу Кудайдын ченеми таптакыр бөлөкчө экенин биздикине Мы салыштырмалуу. узнаем Божий масштаб, как Бог мерит грех. Биз Кудайдын ушу күнөөнүн ченеген масштабын көрө алабыз. Что действительно произошло? Чын эле эмне болду? Адам был предупрежден. Вот как этот листочек. Он был на дереве. И Бог сказал, если ты себя отрежешь, ты умрешь. Адам Кудай эскерткен, эгерде бул жалбырак дарактан бөлүнүп алынткан сыяктуу эле сен дагы бөлүнсөң, анда өлөсүң. Адам себя отрезал. Адам өзүн кести. Грех его был в том, что он стал независимый от Бога. Анын күнөөсү Кудайдан көз карандысыз болгондугунан болду. Его духовная, душевная, физическая жизнь, они зависели от Бога. Он был как листочек на дереве. Бул жалбырак даракта болгон сыяктуу эле анын рухий, жандык, денелик жашоосу Кудайдан көз каранды болчу. Теперь он себя отрезал, и теперь он умер. Этот листочек умер. Ал эми өзүн кести, эми бул жалбырак өлдү. В тот момент, когда он был отрезан, он умер. Ал кескен учурда ал өлдү. Он еще как живой. Ал
тирүү сыяктуу көрүнөт. Но через несколько дней он совсем пожелтеет и умрет совсем. Бир нече күн өткөндөн кийин ал саргарып. Адам умер. В тот момент, когда он сел, он умер. Адам жеп алган учурда ал өлдү. Он начал умирать физически. Через 900 с лишним лет он умер физически. Ал денелик жактан 9 жылдан ашык жашаса дагы ал өлдү. Бог сотворил Адама по образу и по подобию своему. Кудай Адамды өзүнүн бейнеси боюнча өзүнө окшош кылып жараткан. Его личность, его чувства, разум, воля, все это было образ Бога. Анын жеке инсандыгы, ою, акыл эси баардыгы Кудайдын бейнеси болгон. Тело было физическое. Денеси денелик жактан болгон. Что произошло с грехопадением? Күнөө кетиргенде эмне болду? Первое, умерли взаимоотношения. Самое первое, он начал прятаться от Бога. Эң биринчи бул мамиле талкаланды. Ал Кудайдан жашына баштады. Второе, его тело начало умирать. Анын экинчиси анын денеси өлө баштады. И третье, вечная разлука с Богом. Когда тело умрет, душа будет навечно разлучена с Богом. Это смерть. Үчүнчүсү бул дене өлгөндө адамдын жаны түбөлүк Кудайдан ажырайт. Бул өлүм. Адам заразился грехом, Адам күнөө менен күнөөгө батты. когда съел ложь. Жалганды жутуп алганда ал күнөөгө батты. Теперь все последующие грехи, они потом родились. И убийство, и пьянство, и разврат. Все потом пришло. Это от его природы родилось. Эми кийинки күнөөлөр өлүм, бузуклук баардыгы андан кийин пайда болду. Адамдын күнөөкөр денесинен кийин пайда болду. Понимаете, в чем самый главный грех? Эмне маанилүү, баарына маанилүү, эң маанилүү күнөө экенин түшүнүп Не в моральных наших делах плохих, биздин ушул туура эмес, моралдык жаман иштерибизден а в эмес. том, что мы независимы от Бога. Кудайдан көз карандысыз болгонубуздан. Когда Бог Адама выгонял из рая, Он нас всех выгнал из рая. Кудай Адамды Эден багынан кууп жибергенде, Кудай аны менен кошо бизди дагы кууп жиберген. Как мой дед или прадед, он приехал в Россию когда-то из Германии. Менин чоң атам Германиядан качандыр бир Россияга көчүп келгенде. Но в нем и я приехал в Россию. Аны менен бирге мен дагы келдим. Хотя я еще не родился. Анткени ал учурда мен керек болсо Я төрөлүк болчумун. потом родился и стал гражданином Советского Союза. Мен кийин төрөлгөндөн кийин Советтик Союздун жараны болуп калдым. Я говорю, я немец, хочу в Германию уехать. Мен айтып жатам, мен немисмин, мен Германияга кетким келет. Нет, ты наш, ты советский, никуда не поедешь, ты наш гражданин. Сен биздин жараныбызсың, сен Не эч пускай. жакка кетпейсиң, сени кое бербейбиз. Вот так точно. Когда Адама Бог выгнал, мы все родились за воротами рая. Ушул сыяктуу эле биз дагы Адам ата күнөөгө кетиргенде эле биз дагы ушул Эден багынан сырткары жерде төрөлгөнбүз. Адам стал рабом дьявола. Адам ошо шайтандын кулу болуп калган. И мы все родились в рабстве дьявола. Биз дагы ушул шайтандын кулчулугу астында төрөлдүк. Когда рабы были в Америке, когда у них рождались дети, они автоматически были рабами, эти дети. Америкадагы ушул кулдардын балдары төрөлгөндө алар төрөлгөндө эле кул болуп төрөлүшкөн. Когда ты покупаешь корову, Сен уй сатып алсаң, потом ее телята автоматически твои. Ты же не покупаешь их снова. анын музоолору сөзсүз сеники болот. Сен башка Вот так мы все через Адама стали грешными и рабами сатаны. Ошентип, ошол сыяктуу эле биз дагы баарыбыз Адамдан төрөлгөнбүз да баарыбыз күнөөкөр болуп төрөлүп, шайтандын кулдары болуп. Когда человек в это зеркало смотрит, узнает Божье мнение о нем, он понимает плохую новость. Что он Качан грязный. адам бул күзгү аркылуу бул жаман кабарды көргөндө ал өзүн түшүнөт. Мы переняли природу Адама. Наша проблема это не грехи, это природа. Биздин көйгөйүбүз бул биздин күнөөлөрүбүз эмес, бирок бул биздин табиятыбыз, адамдан кабыл алган табиятыбыз. Бог говорит Израилю через пророка: может ли барс изменить свои пятна? Кудай пайгамбарлар аркылуу Исраиль айткандай, жаныбар өзүнүн тактарын барс илбирс өзүнүн тактарын өзгөртө алабы? Может ли эфиоплянин свою кожу изменить, черную? Эфиоптуктар алардын кара денесин өзгөртө алабы дейт. Так и вы не можете делать добро, будучи злы. Ошондой эле силер дагы жаман болуп туруп, жакшы иш кантип кыла алмаган? Елка не может родить яблоки. Балаты эч убакта алма жемиш алып келбейт. Свинья не может превратиться в барашку.
Чочко эч убакта кой болуп өзгөрүлбөйт. Наша проблема не грехи, наша проблема наше происхождение. Биздин көйгөйүбүз бул күнөө эмес, биздин көйгөйүбүз биз келип чыккан Это табиятыбыз. очень плохая новость. Бул абдан жаман кабар. Если люди приходят к сознанию грехов, Эгерде адамдар ушу күнөөкөр экенин түшүнсө, что они грешники, потому что пьют, курят, матерятся, воруют, блудят, вот это все. алар бузукулук кылып, ичип чегип, киши өлтүрүп, жаман нерсе кылып, ошол нерсени түшүнсө күнөөкөр экен. То если он уверует в Бога, Эгерде ал Кудайга ишенип калса, он будет верить, что он спасен, потому что не пьет, не курит, не матерится, не ругается, не ворует, не гуляет. Не, вот это. ал бул ишенип в церковь ходит. Тамеки чекпей калды, ичпей калды, сөгүнбөй калды, урдабай калды, жана башка жаман нерселерди кылбай калды, ошондуктан куткарылгам деп ойлоп баштайт. Это неверное сознание греха. Грех намного глубже. Бирок бул деген туура эмес түшүнүк. Күнөө деген андан да терең нерсе. Природа грешная. Табиятыбыз күнөөкөр. И теперь Бог дал Адаму хорошую весть. Эми Кудай адамга жакшы кабарды берди. Конечно, он понимал, что люди должны сначала узнать до конца плохую новость. Ооба, адамдар жаман кабарды терең түшүнүш керек экенин ал И билген. последний удар – это закон. Жана акыркы белек бул мыйзам. Закон дан не для того, чтобы кто-то мог его исполнить. Мыйзам адамдар аны аткарыш үчүн берилген эмес. Закон дан с одной целью, Мыйзам бир гана максат менен чтобы берилген. обнаружился грех, Күнөөнү көрсөтүш үчүн. чтобы грешника положить на лопатки. Күнөөкөрдү налапат койдум. Это назад, Күнөөкөрдү артка калтырыш үчүн. чтобы он осознал, что не может спастись Күнөөкөр ошо өзүнүн күчү менен куткарылбаслыгын түшүнүш үчүн, своими делами. өзүнүн иштери менен куткарылбаслыгын. Законом не оправдывается никакая плоть. Мыйзам аркылуу эч бир адам актала албайт. Но закон как зеркало. Бирок мыйзам бул күзгү сыяктуу. Когда человек начинает понимать требования Бога, Адам Кудайдын талаптарын түшүнүп баштаганда, а там не только внешнее исполнение, всем сердцем, всей душою, всем разумением надо. ал жакта деген сырткы гана аткарып кой нерсе эмес, бирок бүт акылың менен, бүт жүрөгүң менен, бардык күч кубатың менен. Тогда каждый человек говорит, все равно я не могу. Анан ар бир адам түшүнөт. Мен баары бир өз күчүм менен эч нерсе кыла албайм. Поэтому закон, он станет где-то водителем к Спасителю, ко Христу. Ошентип мыйзам Машаякка жетелип келүүчү, жол көрсөтүүчү. Только когда человек узнает плохую весть, Адам жаман кабарды түшүнгөндө гана он будет интересоваться, где вода, чтобы помыться, где спасение, как спастись. ал кантип куткарылышы керек, кайсакта жуунуш үчүн суу каякта деп ал куткарылуу жолун издеп баштайт. Многие религия хочет законом оправдаться, соблюдать все заповеди, все законы, чтобы оправдаться перед Богом. Көптөгөн диндер Кудайдын алдында акталыш үчүн ар кандай мыйзамдарды аткарыш керек деп үйрөтүшөт. Но зеркало не для того, чтобы зеркалом умываться. Зеркало только для того, чтобы обнаружить грязь. Бирок мыйзам бул күзгү бул деген бизди жуунуш үчүн эмес. Бирок күзгү бул кир экенибизди көрсөтүш үчүн. Чтобы почиститься, есть другой источник. Жуунуш үчүн башка булак бар. Но мы придем к нему. Бирок биз ага келебиз. Кто этот источник? Ким бул булак? Давайте посмотрим от начала. Адаму Бог дал обещание. Келе ошо Кудай адамга берген уаданы карайлы биринчи. Придет Спаситель. Куткаруучу келет. Там было 4, которые грехопадением участвовали. 4 личности. 4. Ал жакта күнөөгө катышкан 4 инсан болгон. Адам, Ева, Адам, Ово, змея и дьявол, который использовал змею. жылан жана шайтан. Каждому Бог сказал слово. Кудай ар бирине сөз берди. Адам, будешь в поте лица работать, умрешь, в прах возвратишься. Адам маңдай терің менен иштейсиң, өлөсүң жана топуракка кайра барасың. Жена, рожать будешь в скорби. Аял сен кыйынчылык менен төрөйсүң, ооруп төрөйсүң. Дьявол, змей будешь на животе ходить и кушать землю. Жылан болсо сен сойлоп жүрөсүң жана топурак жейсиң. Потом он сказал дьяволу одно слово. Анан ал шайтанга бир сөз айтты. Вражду положу между тобою и между женою, и между семенем твоим и семенем ее. Оно будет поражать тебя в голову, а ты ужалишь его в пяту. Сенин тукумуңдун жана аялдын тукумунун ортосунда мен душмандыкты коем. Аялдын тукуму сенин башыңды жанчыйт. Сен болсо анын согончогун чагасың. Семя, другое семя будет. Тукум, Два семени будут. Эки тукум. 2 природы.
эки табият. Будет борьба между ними. Алардын ортосунда күрөш болот. Семя жены победит семя шайтана. Аялдын тукуму шайтандын тукумун Раздавит ему голову. анын башын жанчыт. Но он укусит его в пятку. Бирок ал анын согончогун чыгат. Это первое обещание Бул биринчи убада. на Спасителя. Куткаруучуга биринчи убада. Очень важно понять, что это совсем два разных семени. Бул эки таптакыр башка үрөн экени, тукум экенин түшүнүш керек. Бог не собирался изменить, из свиньи сделать барашку. Нет, нет. Кудай чочкону койго айландырууну аракет кылган жок, айландырууга. У него другой выход. Анда башка жол. Он хочет свинью аннулировать, Ал чочкону убрать, алып таштап, убить өлтүрүп, и родить из другого семени, от барашки родить барашку. башка тукумдан койду жаратууну каалады. Религия, она свинью одевает в шкуру баранью и говорит, вот это барашка. Дин болсо ошол чочкону койдун терисине жамындырып, анан бул кой дегенге аракет кылат. Религия отрывает у елки все шишки, привязывает яблоки к елке и говорит, это яблоня. Дин болсо ошол балатыдагы бардык тобурчактарды алып салып, ал жака алмаларды коюп, анан бул алма багы деп. А Бог видит природу. Кудай болсо табиатты Природу нельзя изменить. табиатты өзгөртүү мүмкүн эмес. Поэтому он должен был послать другую природу, другое семя. Ошондуктан ал башка табиатты, башка тукумду жибериш керек. Старого Адама нельзя было изменить, грешного Адама нельзя изменить. Эски адамды өзгөртүүгө мүмкүн эмес болчу. Он насквозь черный. Насквозь. Ал Грешный. табиаты менен кир. Библия говорит, от темени головы до подошвы ног. Все нечисто. Башынан баштап таманына чейин бүт кир деп. Поэтому Бог не хотел изменить Адама. Ошентип Кудай адамды өзгөрткүсү келген жок. Он хотел заменить. Аны алмаштыргысы келди. В этом заключается благая весть. Мына ушул жакшы кабар. Библия идет по родословному. Библия, красная нить спасения от Адама идет через Авраама до Спасителя, до Иисуса. Ыйык жазуу адамдан баштап Ибрайым аркылуу ошо Исага чейинки ошол санжыра жазылат. И тогда мы увидим выход, который Бог задумал. Ошондо гана биз Кудай ойлоп, Кудайдын жолу, куткаруу жолун Чтобы решить проблему греха. Күнөөнүн көйгөйүн чечиш үчүн. Не исправлять грешника, Күнөөкөрдү өзгөртүш үчүн эмес, а заменить его. аны алмаштырыш. Как это происходит? Кантип болот? Как Адам стал грешным? Кантип адам Вернемся к Адаму. Адамга кайрылалы. Он по вере стал грешным, по вере. Ал жалганга ишенип күнөөкөр болду. Он поверил в лжи. Ал жалганга ишенди. Что такое вера? Ишеним деген эмне? Это доверие чему-то, довериться чему-то. Ал ишеним артуу, бир нерсеге ишеним артуу, ишенип өзүңдү тапшыруу. Например, я лекарство от головной боли держу в руках. Мына мен дарыны, баш оору дарысын колума кармап туруп. Я верю, она мне голову исцелит мою болезнь. Ал менин башымды айыктырарын, баш оорумду айыктырарын мен ишенем. Но это не вера. Бирок бул ишеним эмес. Вера – это доверие. Ишеним бул ишеним артуу. А как происходит доверие? Кантип ишеним артуу ишке ашат? Когда я проглочу, когда я съем это. Качан мен бул дарыны жегенде, Если я думаю, что это хорошее лекарство, мен эгерде бул жакшы дары экен деп ойлосом, но это яд, бирок ал меня обманули, мени алдап коюшту. и я съел яд. Бирок мен да ууну жеп койдум. Я думал, что это лекарство, Мен ойлогом бул дары экен деп. но я яд съел. Бирок мен да ууну жеп. Значит, яд придет и убьет меня. Демек, уу мен денеме кирип, ал мени Вот өлтүрөт. так случилось с Адамом. Он поверил и съел. Адам дагы ошол жалганга ишенип, ал жеп койду. Ложь дьявола съел и умер. Шайтандын жалганына ишенип, жеп койду жана ошол өлдү ал. Точно так же. Так ушундай эле. Через веру Ишеним аркылуу мы получаем новую жизнь от другой природы. Башка табиаттан биз жаңы өмүргө ээ боло алабыз. Иисус сказал, и познаете истину, и истина сделает вас свободными от греха. Иса айткан, чындыкты таанып билесиңер, чындык силерди күнөөдөн эркин кылат деп айткан. Люди говорят, мы никогда рабами никому не были. Адамдар айтышты, биз эч убакта эч кимдин кулу болгон эмеспиз. Иисус говорит, кто делает грех, тот раб греха. Иса айтты, ким күнөө кылса ал күнөөнүн кулу деди. А кого сын освободит, тот свободный будет. Уул
кимди куткарса От ал чего? эркин болот. От чего будет свободным? Эмнеден эркин? От греха. Күнөөдөн эркин болот. Как это станет свободным? Кантип алар эркин болушат? Точно так же, как Адам стал грешным, Адам күнөөкөр болгондой эле так мы станем свободны. биз дагы эркин боло алабыз. Вот теперь я ем истину. Мен эми чындыкты жейм. Раньше Адам съел ложь и умер. Алгач Адам жалганды жеп өлдү. Иисус сказал, скушайте, съешьте истину и будете жить. Иса айтты, чындыкты жегиле, ошондо жашайсыңар. Я есть истинный путь и жизнь. Мен чындык жана жол жана өмүрмүн деди. А как съесть Иисуса? Кантип Исаны жеш керек? Поверить Ему. Ага ишенип аркылуу. Довериться Его Слову. Анын сөзүнө ишенип аркылуу Слово Твое есть истина. сенин сөзүң чындык дейт. Слово шайтана обман, он сам обманщик. Шайтандын сөзү жалган, ал алдамчы. Точно так же, когда мы едим Слово Божье, когда мы его вкушаем, это значит, мы доверяем Ему. Так ушундай эле биз Кудайдын сөзүнө ишенип, Кудайдын сөзүнө ишенгенде биз өзүбүздү ага ишенип тапшырабыз. Я проглатываю, Мен аны жутам. я соглашаюсь, Мен ага макул болом. я верю, Мен ишенем. что Иисус за мои грехи расплатился. Он стал жертвой. Иса менин күнөөнүн кулун төлөп, ал мен үчүн курман болду. Теперь, когда я это съел, Его природа начинает во мне работать, новая природа, новый Адам начинает во мне изменять. Он начинает новую жизнь производить. Качан гана мен аны жегенде менин жаңы табиятка ээ болуп, ал менин жашоомдо иштеп баштайт. Жаңы нерселер, өзгөрүүлөр болуп баштайт. Рождается Божья жизнь во мне, когда я его съел. Мен качан аны жегенимде Кудайдын өмүрү менде жаралат. Точно так же, как Адам согрешил, поверил в ложь, так я верю истине. Так ошондой эле Адам жалганга ишенгендей эле мен дагы чындыкка ишенем. Я это не понимал в своей жизни. Я 10 лет был верующим, но не понимал этого. Я боролся с грехом. Мен 10 жыл бою ишенсем дагы бул чындыктарды мен түшүнчү эмесмин. Мен ошол учурда күнөө менен күрөшчүмүн. Я уже был верующим. Большие грехи я оставил. Мен ошол учурда күнөө ишенген адам болгом, жана чоң күнөөлөрдү Но я таштасам. понимал, что внутри моя природа грешная. Я грешный все равно внутри. Ошентсе дагы мен ички табиятым күнөөкөр экендигин мен Я түшүнчүмүн. говорил Богу, я изменюсь, я буду поститься, молиться, я изменюсь. Мен Кудайга айтчумун, Кудай мен өзгөрүлөм, мен орозо кармайм, мен сыйынам, мен өзгөрүлөм А дечим. Бог мне говорил, я не верю, что ты изменишься. Кудай мага айтчу, мен ишенбейм, сен Я не верю, что если оторвать все шишки у елки, что она не принесет новые шишки. Она все равно шишки принесет. Мен ишенбейм, балатыдан бардык тобурчактарды үзүп алса ал алма алып келет дегенге. Мен баары бир ал тобурчак алып келет. Твоя природа, твоя проблема. Сенин табиятың, сенин көйгөйүң. Я говорю, а что с ней делать? Эмне кылышың керек аны менен? Только убить. Өлтүрүш керек аны. Горбатова только могила исправит. Горбатова. Горбатый. Если у него горб есть сзади, он не уйдет, пока не умрет. Аркасында ушундай чоң шишик бар, орул адамды ал өлмөйүнчө баары ал өзгөрүлбөйт. Собака перестанет лаять, когда ее убьешь. Итти өлтүрсөң гана ал үрбөй калат. Я перестану грешить, когда я умру. Мен күнөө кылганымды токтотом, качан мен өлгөндө. Я сказал, Боже, что я должен самоубийством закончить жизнь? Мен Кудайга айттым, Кудай, мен өзүмдү өзүм өлтүрүшүм керек деп. Бог сказал, нет, я тебя давно убил уже. Кудай айтты, мен сени Как убил? мурда эле өлтүргөм деди. Ты принял Иисуса верою? Сен Исаны ишен менен кабыл Да. кылдың беле? Ооба. Я вот тебя положил в Иисуса. Ты принял Иисуса, ты стал частью Иисуса. Как Адам стал частью греха сатаны, так ты теперь Иисусин. Мен мына сени Исага Иса менен бириктирдим дейт. Иса өлгөндө эле сен дагы Иса менен бириктиң. Его смерть – твоя смерть. Исанын өлүмү сенин өлүмүң. Его воскресение – твое воскресение. Исанын тирилүүсү сенин тирилүүң. Когда ты принял Иисуса, Сен Исаны качан кабыл алган? старый Андрей умер. Эски Андрей өлдү. Разве вы не знаете, что все вы, крестившиеся во Христа Иисуса в смерть Его, крестились? Силер билбейсиңерби, Иса менен Иса өлгөндө силер Иса менен бирге өлгөнүңөрдү. Теперь, Его праведность засчитывается мне. Эми анын адилеттиги менин адилеттигим. Потому что Он вошел в мой дух. Он теперь, Дух Божий, вошел в мой дух.
Эми Кудайдын руху менин рухум менен бирикти. Теперь Божья природа стала моей природой. Эми Кудайдын табияты менин табиятым болду. Изменилась природа. Табият өзгөрдү. Старый Андрей, свинья, умерла со Христом. Эски Андрей чочко Иса Машаев менен бирге өлдү. И теперь родилась новая Божья жизнь в моем духе. Эми Кудайдын жаңы өмүрү менин рухумда пайда болду. Вот это пытался Иисус объяснить Никодиму. Бул нерсени Иса Никодимге түшүндүрүп бергиси келди. Он говорил, как войти в Царство Божье. Никодим сураган, кантип Кудайдын патшачылыгына кириш керек? Бог говорит, для этого тебе надо снова родиться. Бул үчүн сен кайрадан төрөлүшүң керек деп айтты. Он не понимал Иисуса, он говорит, как я могу снова родиться? Ал Исанын айтканда, Утробу матери взять? мен кантип кайрадан жаңы төрөлүшүм керек? Энемдин курсагына кайра киришим керек деп. Он говорит, это не поможет, даже если ты снова родишься от матери. Иса айтты, жок, сен керек болсо энеңен кайра төрөлсөң да бул жардам бербейт. Тебе надо от другой природы родиться. Сен жаңы табият, башка табиятта төрөлүшүң керек деди. У Бога все так, у Бога все по роду своему. Кудайда таптакыр башкача. Когда Бог сотворил мир, Он уже тогда показал один из масштабов, один из Божьих, законов, все по роду своему. Кудай алгач дүйнөнү жаратканда эле Кудайдын ченөөсү, Кудайдын масштабы башкача экендигин көрсөткөн. Яблоня не опыляется вишней, а только яблони. Алма болсо ал жүзүм сабагынан өспөйт, алма багынан гана өсөт. Животные поруются только по роду своему. Животные. Жаныбарлар өзлөрүнүн түрү боюнча гана көбөйүшөт. Птицы по роду своему поруются. Канаттуулар өзлөрүнүн түрлөрү боюнча гана. Воробей никогда не споруется с орлом. Чымчык эч убакта карга менен с вороной. Бирге болбойт. Или ворона никогда не споруется с другой птицей, только с вороной. Карга эч убакта башка канаттуу менен бирикпейт, бир гана карга менен гана. Все по роду своему Бога. Бардыгы Кудайда өзүнүн түрү боюнча. Чужой род не примет. Башка түрдү кабыл албайт. Если даже ты яблоню опылишь вишней, она не примет, не будет яблок. Это другой род. Алманы эч убакта жүзүм алча менен бириктирсең да ал эч убакта бирикпейт. Поэтому Иисус объяснял Никодиму. Ошондуктан Иса Никодимге түшүндүрүп берген. Чтобы прийти к Богу, нужен Божий род. Кудайга келиш үчүн Кудайдын түрү. Только Божий род споруется с Богом. Только его род сойдется с Богом, соединится. Кудайдын түрү жолбосо Кудайдын табияты гана Кудай менен биригет. Род Адама, он грешный, другая природа Адама. Адамдын табияты ал күнөөкөр. Не увидишь Царство Божие, не можешь даже увидеть. Андай табият менен Кудайдын патшачылыгына кирбейсиң да көрбөйсүң. Он говорит, как это возможно? Никодим сурады, кантип мүмкүн анда? А это, он потом ему объяснил, всякий верующий в него Андан ары Иса түшүндүрүп берди. имеет жизнь вечную. Адам өмүргө ээ болот. Вера, я уже объяснил, это принять верою, что Иисус сделал для меня, это поверить, довериться этому, и успокоиться. Мен түшүндүрүп бергенде ишеним бул жеп денеге сиңгендей эле өзүңдү ишенип тапшыруу ага. Мы придем к Богу, нас примет Бог не по делам, а по нашему роду. Биз Кудайдын алдына келгенибизде Кудай бизди биздин иштерибиз менен эмес, биздин табиятыбыз боюнча кабыл алат. Мы родственники, мы свои или мы чужие? Биз туугандарыбызбы, же биз чоочумбузбу? Бог сказал, что раньше мы были чужие, а теперь стали свои. Мы свои Богу. Биз алгач мурда биз чоочун болчубуз, эми азыр Кудайдын өз эли болуп калдык. Через принятие Божьей жизни. Кудайдын өмүрүн кабыл алуу аркылуу, Кудайдын рухун кабыл алуу аркылуу. Кто Духа Христова не имеет Божьего, тот и не его. Кимде Машаяктын руху жок болсо, анда ал Машаякка таанылбайт. Вообще не по делам. Эч кандай иштердин негизинде эмес. Дела придут потом. Иштер кийинчерээк келет. Адам сначала поверил сатане. Адам бири алгач шайтанга ишенди, А потом пришли грехи. андан кийин күнөөлөр пайда болду. Вот мы сначала поверим Иисусу, Биз алгач Исага ишенсек, а потом придут новые дела, новые плоды. жаңы иштер келип баштайт. Не наоборот. Тескерисинче эмес. Сначала вера, Алгач ишенип, сначала доверие, биринчи ишенип а тапшырып, потом проявление новой жизни. андан кийин жаңы өмүрдүн көрүнүшү. Разве дерево, яблоня напрягается, чтобы принести яблоки? Эч убакта алма бак жемиш алып келиш үчүн кыйналбайт. Оно же свободно происходит
Само собой выходит. Эркин өзүнүн убагында Природа рождает это. анткени табият аны жаратат. Бог меня спросил, ты стараешься грешить, ты напрягаешься, чтобы грешить? Кудай мага айтты, сен ушу күнөө кылыш үчүн аракет кыласың. Я говорю, нет, я наоборот хочу не грешить, но все равно грешу. Не напрягаюсь, я наоборот, это выходит из меня. Мен айттым, жок, мен тескерисинче күнөө кылбаганга аракет кылам, бирок күнөө келип чыгат. Это действие природы. Бул табияттын иши. Точно так же да, плоды духа, новой жизни, они будут выходить из тебя спокойно, ты не будешь напрягаться. Это будет жизнь выходить, новая. Ушундай эле жаңы өмүрдүн иштери дагы, табияты дагы ушундай. Сен эч кандай аракет кылбасаң, кыйналбасаң дагы ушул жемиштер, рухтун жемиштери келип чыгат. Наполняйся истиной, кушай истину. Чындыкка толтур өзүңдү, чындыкты же. И это будет потом производить новые плоды. Жана бул кийинчерээк жаңы жемиштерди пайда кылат. Я сказал Богу, хорошо, но мой опыт говорит, я все равно грешу. Мен Кудайга айттым, макул, бирок менин табият тажрыйбам баары мен кирешип күнөө кылып жатпаймынбы? Что, я должен внушать себе, что я не грешу больше? Мен өзүмдү эмне алдашым керекпи? Мен күнөө кылган жокмун деп өзүмдү алдашым керекпи? Есть такое лжеучение. Мындай жалган окутуу бар. Старого Адама нельзя изменить. Эски адамды өзгөртүү мүмкүн эмес. Пусть грешит, что. Күнөө кыла берсин, эмне кылам? Все равно я спасен через нового Адама, Баары бир мен жаңы адам аркылуу куткарылгам да. а старый пусть грешит. Эски адам баары бир күнөө кыла берсин. Нет, Павел говорит, будем ли грешить, чтобы умножилась благодать? Жок, Павел айтып атпайбы? Ырайымга бериш үчүн күнөө кыла беришибиз керекпи? Никак. Эч качан. Разве вы не знаете, что вы умерли? Силер билбейсиңерби өлгөнүңөрдү? Как вы хотите жить? Вы умерли со Христом. Силер Машаяк менен бирге өлгөнсүңөр. Кантип дагы эле күнөө кылып жашай берме керек? Не должен грех, старый Адам не должен больше жить. Эски адам жашабаш керек. Күнөө кылбаш керек. Но я сказал Богу, как это поверить, как это происходит. Бирок Кудайга айттым, мен кантип бул нерсе ишке ашат? Кантип буга И ишенет? Бог меня показал Авраама, отца веры. Кудай мага ошондо Ибраимди, ишендин атасы Ибраимди Я көрсөттү. спрашивал, Авраам, как ты поверил? У меня проблема, Авраам. Мен Ибраимдан сурадым. Ибраим, сен кантип ишендиң? Анткени менде көйгөй бар. Слово говорит, я во Христе уже умер, я мертвый, я воскрес для новой жизни. Ыйык жазуу айтып жатат, мен Машаяк менен бирге өлгөм, Машаяк менен кайра тирилген, мен жаңы өмүргө элдим. Что я в Иисусе, меня уже нету, старого Андрея нету, он в Иисусе уже, я в Мен уже Иисусе. эски Андрей жок, мен уже Машаяктамын, Машаяктын ичиндемин. Но моя практика говорит, что я все равно еще грешу. Жок, менин табиятым көрсөтүп турат, мен баары бир күнөө кылып жатам. Авраам говорит, эту проблему я знаю. Ибраим айтты, бул көйгөйдү мен билем. У меня была хуже. Менде андан да жаман болгон. Мой опыт я носил каждую секунду со мной. Менин тажрыйбамды мен ар бир секундамда алып жүрдүм. Это было мое мертвое тело. Мен бул өлүк денем. Оно еще жило, но оно для размножения, для произведения потомства было мертво. Денем өзү тирүү болсо да, бирок тукум улоочулук менен уже күчүм дагы калбай калган, уже өлгөн. Утроба Сарина тоже была мертвая. Саранын бала төрө убагы дагы уже өтүп кеткен. И все было против обетования. Бардык табиятыбыз Кудайдын убадасына каршы болгон. Обетование было, у тебя будет сын, и ты будешь отцом многих народов. Кудайдын убадасы сенин уулуң болот, сен көптөгөн элдердин атасы болосуң деген. Но нет ничего, даже сына нет. Бирок эч нерсе жок, керек болсо уул дагы жок. Мой опыт Менин тажрыйбам говорил против обетования. Кудайдын убадасына карама каршы. Я должен был выбрать. Мен тандашым керек болду. Или верить опыту, или верить Слову Божьему. Мен тажрыйбама ишенишим керек, же Кудайдын сөзүнө ишенип Что есть тандашым истина? керек болчу. Что есть Эмне истина? чындык? Слово твое есть истина. Кудайдын сөзү чындык. Значит, твой опыт ложь. Демек сенин табиятың Тебя жалган. обманывает сатана. Сени шайтан алдап жатат. Твой опыт, я только вижу истину. Сенин опыт, тажрыйбаң, мен бир гана чындыкты көрүп жатам. Ты еще не видишь сына даже. Сен уулуң да жок азыр. Это твоя проблема, Бул сенин көйгөйүң. не моя. Сен меники эмес. Я вижу уже тысячи, миллионы твоих потомков, я уже вижу. Мен сенин тукумуңду, миңдеген тукумуңду көрүп турам. Поэтому поверь обетованию. Ошондуктан Кудай деп жатат, убадага ишен. Не верь своему опыту. Сен өзүңдүн тажрыйбаңа ишен. И Авраам решил не смотреть на свое тело омертвелое и не смотреть на Сару. Ибраим өзүнүн өлүп бара жаткан, карып бара жаткан денесине жана Саранын денесине эмес, ал чечти.
ишеним. Но смотреть на обетование, воздав славу Богу. Ал Кудайдын уадасына кароону жана даңкты Кудайга берүүнү чечти. Он сказал, что опыт догнал мою веру через год. Ал айтты, менин тажрыйбам, менин ишенимди 1 жылдан кийин кууп жетти. Через год Сара забеременела. 1 жыл өткөндөн кийин Сара бойуна бүттү. Бог переименовал его. Бог Кудай сказал, анын атын өзгөрттү. он сказал, ты будешь отцом многих народов. Кудай Ибраимга сен көптөгөн элдердин атасы болосуң. Авраам. Авраам, Ибраим. Называй себя так. Мындан ары өзүңдү ушинтип атагын. Авраам, наверное, сказал, Боже, дай сначала сына, а то я буду называть себя, это смешно, я еще ничего не имею, а я уже должен себя называть отцом многих народов. Ибраим Кудайга айтты, алгач мага уул бер, мен уул жок эле кантип өзүмдү көптөгөн элдердин атасымын деп айтмак элем деди. Мой опыт еще не говорит об этом, мой опыт еще плохой. Менин тажрыйбам бул нерсени көрсөтпөйт, менин тажрыйбам жаман. Сначала вера, Бирок Кудай айтты, алгач ишеним, доверие сначала, алгач ишеним артуу, моему истине, моей менин истине. чындыгыма ишенүү, Потом будет опыт. андан кийин тажрыйба келет. Как Адам. Сначала он поверил, потом был плохой опыт. Адам алгач ишенген сыяктуу, андан кийин жаман тажрыйба келди. Так его, поверь истине, потом опыт изменится. Кудай айтты, алгач ишен чындыкка, андан кийин тажрыйба өзгөрөт. И он больше не смотрел вообще на свой опыт. Он только смотрел на обетование. Ошондон кийин гана ал өзүнүн тажрыйбасына караган жок, ал убада гана. Вот он сказал мне, смотри только на то, что говорит Писание, Слово Твое истина, и все, я во Христе, это все истина, а это мой опыт, я не буду обращать. Ошол сыяктуу эле ал дагы мага айтты, мына Кудайдын чындыгына ишен, ошондо тажрыйбаң сенин тажрыйбаң. Я испугался, я думал, что я буду тогда грешить без тормозов. Мен коруп кеттим, анда мен ушундай аягы жок күнөөлөрдү кетирем деп. Но Дух Святой сказал, смотри на обетование, Бирок Ийкырык айтты, смотри на поднятого змея, Кудайдын убадасына ишен, көтөрүлгөн жылан. не смотри на змеи, которые кусают. Сен бутуңду чаккан жыландарды караба. Вы знаете историю Израиля в пустыне? Исраиль элинин ушу чөлдөгү окуясы эсиңердеби? Это было очень сильное испытание. Бул абдан чоң сыноо болгон. Испытание доверия. Ишенимдин сыналышы. Мы даже не представляем, как это страшно было тогда. Биз керек болсо элестете да албайбыз ошол учурда кандай болгон. Змеи были везде. Жыландар бардык жерде болгон. Народ кричал о спасении. Куткаргылады. И Моисей поднял змею, он должен был поднять медного змея на шесте, чтобы кто посмотрел, остался жив. Ал Муса ошол жыгачта жез жыланды көтөрүш керек болчу. Ким караса ал жыланды ал куткарылып калмак. Это было страшнейшее испытание доверия. Бул ишенимдин ушундай эң чоң сыноосу болгон. Жена кричит, дети кричат, папа, помоги, спаси меня, змеи кусают, папа, что делать? Папа, больно, кусают везде змеи. Аялдар жана балдар, ата, жылан чагып атат, бардык жерде жыландар, куткар, карачы деп кыйшырып. Что ты будешь делать? Эмне кыласың ошондо? Ты будешь, конечно, спасать их, бороться с змеями, убивать змей. Албетте сен ошол учурда балдарыңды, үй бүлөңдү куткарыш үчүн жыландарды өлтүрүп баштайсың. Но это верная смерть. Бирок бул өлүмгө түз жол. И твоя, и твоих детей, и твоей жены. Сен жана сенин аялың жана сенин балдарың. Потому что яд уже в крови, уже укусили. Анткени уже жылан чаккандан кийин канга кирди. Хоть ты убьешь 10 змей, 20 змей, все равно умрете все. 10 жыланды, 20 жыланды өлтүрсөң да баарыңар өлөсүңөр. Бог сделал очень интересное, очень непонятное оружие для борьбы со змеями. Бирок Кудай ушунчалык таң калыштуу жана түшүнүксүз жыланга каршы ушундай куралды берди. Он им не дал палки, не дал им яд. Аларга эч кандай жыгач каршы курал берген жок. Он им дал только медного змея, только смотреть, больше ничего не делать, смотреть на медного змея. Кудай аларга бир гана тапшырма берди. Жез жыланды гана карагыла деди. Это было очень непросто, очень непросто. Бул жөнөкөй нерсе эмес болду. Я не должен был обращать внимание на змей. Мен эч кандай жыланга көңүлүмдү бурбашым керек болду. Я должен был себя и своих детей, и жену повернуть голову туда, смотрите туда. Мен өзүмдү, аялымдын, балдарымдын көңүлүнүн баардыгын тиги жакка карагыла деп бурушум керек болду. Но папа меня кусает, я не могу, тут больно. Бирок ата мени чагып атат, мен ооруп атат бутум. Не обращай внимания, туда смотри, смотри Арды туда. караба, тиякты кара. Как не обращать внимания? Кантип карабаш керек? Страшно больно. Аябай ооруп атат. Умрешь, туда только смотри, только Жок, туда. тиякты кара. Я думаю, многие умерли, когда уже змей стоял, все равно многие умерли, потому что боролись с змеями. Же жылан турса дагы менин оюмча көптөгөн адамдар ушу жылан менен күрөшөм деп көптөрү өлдү. С грехом мы не можем бороться. Биз күнөө менен күрөшө Со албайбыз. змеем мы не можем бороться.
жыландар менен биз Со күрөшөбүз. змеями, с грехом боролся другой. Жыландар менен, күнөө менен башка бирөө. Другой боролся и победил. Ал күрөшкөн жана жеңген. Верою довериться Ему. Ишеним менен ага ишенип. Это победа над грехом. Бул күнөөнүн Над үстүнөн змеей. болгон жеңиш, жыландардын үстүнөн болгон жеңиш. Когда люди смотрели на змея, они потихоньку исчезали, они переставали куда-то. Никто их не выгонял, никто с ними не боролся, они сами исчезли. Качан адамдар тиги жез жыланды карашканда, тил жактагы жыландар акырын жок болуп кетишкен. Наша проблема, мы смотрим на наш опыт. Биздин көйгөйүбүз, биз өзүбүздүн тажрыйбабызды карайбыз. Но Авраам не мог смотреть и на свое тело, и на обетование. И на свое тело, и на обетование. Бир эле учурда Ибрайым тажрыйбасына дагы, убадага дагы карай алган эмес. Люди не могли смотреть на ту змею, на этого змея и на кусающих змей. На этих змей, на того змея, на этих змей. Они должны были выбрать, куда смотреть. Чөлдө Исраил эле жана ишеним сыналып жатканда алар бир эле учурда жез жыланды дагы, жердеги жыланды дагы карай алган эмес. Алар тандаш керек болчу, кайсыл жыланды караш керек. Этот путь спасения, этот путь Бог придумал, не мы. Бул куткарылуу жолун биз эмес, Кудай ойлоп тапкан. Он дал совсем другое семя, совсем другую природу, Божью природу для нашего спасения. Ал таптакыр башка табиятты, башка тукумду, Кудайдын табиятын биздин куткарылышы үчүн Веру берген. мы доверяем Ему, и эта истина, она вливается в нас и делает яд. Не работает, яд эштивит, не работает, яд не действует. Ишеним менен биз анын чындыгын кабыл алганыбызда ал биздин табиятыбызга сиңип, анан тигил эч кандай бизге зыян келтире албайт. Библия полна этих стихов, что во Христе мы в Нем уже умерли и воскресли для новой жизни. Уже теперь не умрем никогда. Он говорит, верующий в Меня не умрет никогда. То есть жизнь Божья, она вечная. Ишеним менен биз ишеним бул сыяктуу убадалар жазууда көптөгөн жазылган. Исаны кабыл алганыбызда биз аны менен бирге тирилдик жана эч качан өлбөйбүз. Понимаете, у Бога такой план нашу плоть аннулировать, нашу плоть выключить, вообще выключить. Билесиңерби, Кудайда ушундай план бар, ал биздин денебизди ушу жок кылып, өчүрүп, токтотуу денелик иштерди. Иисус сказал, дух животворит, плоть не пользует немало. Иса айткан, рух дене эч кандай пайда алып келбейт, рух пайда алып келет. Вот по-немецки так написано, от плоти нету толку никакого, плоть абсолютно бестолкова для Бога. Немис котормолорунда ушундай, денеден эч кандай пайда жок деп жазылган. Он говорит, слово, которое я говорю вам, это суть дух и жизнь, говорит Иисус. Иса айтат, мен айткан сөздөр бул өмүр жана чындык. Доверьтесь этому слову, поверьте этому слову. Бул сөзгө ишенгиле. Кушайте это слово. Бул сөздү жегиле. Вот я начал это кушать. Мен ушул сөздү жеп баштап. Как кушать? У меня такой интерес пробудился. Я начал искать все местописания, все, что в Библии сказано, кто я во Христе. Менде ушунчалык кызыгуу пайда болду. Мен Машаякта киммин деген чындыктарды издеп баштадым. Я начал себя принимать так, как Бог меня принял. Мен Кудай мени кандай кабыл алса, мен да өзүмдү ошондой кабыл алдым. Меня это так заинтересовало, я только об этом думал. Мен ушунчалык бул кызыктыргандыктан мен ушул нерсе жөнүндө гана ойлонуп. Я работал на автобусе тогда. Мен ал учурда автобус Я выписал себе эти все места Писания и наклеил на автобусе на стекле вот так. Мен ушул аяттардын баардыгын жазып алып, анан автобустун панелдерине чаптап койдум. Люди заходили спрашивать, что это такое у тебя? Адамдар киргенде бул эмне деп мен Я говорю, это не для вас, это от Бога для меня. Это мое письмо от Бога. Мен айттым, бул силер үчүн эмес, бул Кудайдан мага жиберилген кат. После работы я уходил в поля, и там я читал, там я молился, я грыз, я кушал, знаете, кушал. Это как маленький ребенок, голодный. Жумуштан кийин мен талаага кетип калып, ошол жакта мен ушунчалык ачка адамдай ушунчалык жеп жутчумун. Когда он голодный, хоть у него еще зубов нет, но он кусает хлеб и немножко попадает туда. Качан ачка болгондо ал тиштери жок болсо да баары бир тиштеп, анан бир аз болсо дагы ушу кире баштайт. Я говорил, Боже, я самый тупой, наверное, из всех твоих детей. Но я буду грызть это, пока я не вкушу, я хочу истину кушать. Мен Кудайга айттым, мен Кудай сенин балдарыңдын ичинен мен андай түшүнбөгөн ушундай адам болсун керек. Бирок баары бир мен жей берем, түшүнбөсөм дагы жей берем, жута берем. Прошло 3 месяца. 3 ай өткөндөн кийин Я посмотрел назад, мен артканды карасам, я заметил, что я 3 месяца этими грехами не грешил. мен 3
ай бою ошол күнөөлөрдү кылбай калганымды байкадым. Эти змеи, которые меня мучили, больше не кусали. Бул менин кыйнаган баягы жыландар мени чакпай калды. Я испугался. Мен коркуп кеттим. Может быть, завтра снова укусит. Балким эртең кайра чагып алаттыр. А Дух Святой говорит, кушай истину, называй несуществующее как существующее, называй себя так, как я тебя назвал. Рух мага айтты. Чындыкты жей бер. Жок нерсени бар нерсе катары айт. Мен сени кандай атасам, өзүң да ошондой кара. Я сидел на молодежном Мен общении. жаштар мамилеси кызматында отурганда, Я был не женатый, молодой еще. мен ал учурда үйлөнө элек жаш болчумун. И Дух Святой мне сказал, теперь встань и скажи, что ты пережил с Богом. Эми рух мага айтты. Эми туруп Кудай менен башыңан өткөргөн нерселерди айтып бер. Я испугался. Мен коркуп кеттим. Я сказал, нет, Господи, Мен айттым, жок. подождем еще. Дагы күтүп туралычы. Пусть мой опыт изменится. Менин тажрыйбам толук өзгөрсүн. Я еще не доверяю, я еще боюсь. Мен дагы толук ишене элекмин. Мен корком. Бог говорит, сначала вера, а потом опыт. Кудай айтты. Биринчи ишеним, андан кийин тажрыйба. Назови себя так, как Авраам себя назвал. Ибраим өзүн кандай атасы, сен да өзүңдү ошондой Хоть у него еще не было детей, он назвал себя отец многих народов. Анын балдары жок болсо дагы ал өзүн көптөгөн элдердин атасымын деп атаган. Называй несуществующее как существующее. Жок нерсени бар нерсе катары эсепте. Я встал Мен турдум дагы. и говорю, я что-то новое пережил с Богом. Мен Кудай менен жаңы нерсени башыман өткөрдүм. Там человек 100 сидело, наверное. Ал жакта жүздөгөн адамдар отурушат. Они смотрят все на меня. Алардын баардыгы мени карашып, Что он пережил? ал эмнени башынан Я өткөрдү? сказал, я сначала пережил с Богом только, что Иисус прощает грехи. Мен алгач Кудай Иса күнөөлөрдү кечирерин түшүнчүмүн. А теперь я пережил, что Иисус освобождает от власти греха. Эми мен түшүндүм, Иса күнөөнүн бийлигинен бошоторун түшүндүм. И я сел. Жана отурдум. Я сам испугался своих слов. Мен өзүм сөзүмөн өзүм коркуп Ты калдым. что сказал? Мен эмне деп айттым? Дьявол говорит, завтра ты увидишь, ты снова упадешь. Шайтан айтып атат, эртең көрөсүң, эртең дагы кулайсың сен. Дух Святой, аминь, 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 говорит Дух Святой. Не упадешь. Амин, кулабайсың. Истину кушай, истина там. Чындыкты же. После молодежного ко мне подошли ребята. Жаштар мамилеси бүткөндөн кийин мага балдар келишти. Они спросили, Андрей, мы тоже можем это пережить? Алар менден сурашты, Андрей, биз дагы ушундай нерсени башыбыздан У нас өткөрө тоже алабызбы? проблемы с грехом. У нас тоже проблемы с грехом. Бизде дагы ушундай күнөө менен болгон күрөш бар. Я говорю, наверное, тоже вы можете, как и я тоже. Все мы можем это пережить. Мен айттым, балким, менин өткөргөн нерселерди силер дагы өткөрө аласыңар. Вы понимаете, в чем благая весть? Силер билесиңерби, түшүнөсүңөрбү, жакшы кабардын мааниси эмнеде? Для меня 10 лет христианской жизни я стонал. Мен 10 жылдык машаятылык жашоомдо мен ушундай боздодум. Это не было хорошей вестью для меня. Бул мен үчүн жакшы кабар эмес болчу. Мне говорили так, ты принял Иисуса. Мага айтышты, сен Исаны кабыл алдың. Сначала мне говорили, ты без Иисуса не сможешь спастись, только Иисус. Алгач мага айтышты, сен Исасыз куткара албайсың, бир гана Иса куткарат. Но когда я принял Иисуса, мне говорили, теперь смотри, будешь грешить, все равно погибнешь. Качан мен Исаны кабыл алгамда алар мага айтышты, эми абайла, күнөө кылсаң баары өлөсүң. И я ходил в страхе, я не был уверен в своем спасении. Мен коркунуч менен жашап жүрдүм. Мен өзүм куткарылганыма бекем ишеним жок У болду. меня не было дерзновения говорить людям о Боге. Мен башкаларга Кудай жөнүндө айтуу кайраттуулук жок болду. Потому что я сам часто не был уверен в спасении. Анткени мен өзүм куткарылганыма көпчүлүк учурда бекем ишеним жок болду. Но после этого, когда я узнал Евангелие, Мен качан ушул жакшы кабарды түшүнгөнүмдө, когда я понял, кто я во Христе, качан мен Машаякта ким экенимди у түшүнгөнүмдө, меня сильное поднялось дерзновение говорить и свидетельствовать о нем. менде ушунчалык бекем ушул ал жөнүндө күбөлөндүрүү, кайраттуулук. Я уже больше не сомневался в своем спасении. Менин куткарылгандыгым жөнүндө мындан ары шектенбей калдым. Я не стал кальвинистом, Мен кальвинист болуп кеткен жокмун. но не был и армянистом. Армянист дагы болуп кеткен жокмун. Вы знаете, одни верят, что в избрании, другие верят, что можно погибнуть. Бирөөлөр болсо тандалуу жөнүндө ишенишет, бирөөлөр болсо тандалууну куткарууну жоготуп ийиш керек деп ишенишет. Я держался только за Иисуса. А мен болсо Исага гана И Дух Святой свидетельствовал Духу моему, эки рух менин рухума что я көлөндү. дитя Божье. Мен Кудайдын баласы экендигимди. И что я принят Жана мен кабыл не по алындым. моим делам, Менин иштеримдин негизинде эмес, по моему происхождению. менин табиятымдын негизинде. Бог знает только два дела. Кудай эки гана ишти билет. Дела закона и дела веры. Мыйзамдын иштери жана ишенимдин Как иштери. их отличить? Кантип айырмаларса болот? Дела закона идут перед нами.
Мыйзамдын иштери биздин алдыбызда жүрөт. Дела веры идут за нами. Ишенимдин иштери биздин артыбызда жүрөт. Делами закона не оправдывается никакая плоть. Мыйзамдын иштери менен эч бир адам актала албайт. Мы пытаемся через дела закона угодить Богу. Биз мыйзамдын иштери аркылуу Кудайга жагууга аракет кылабыз. Мы не можем угодить только по вере. Бирок биз ишеним аркылуу гана Кудайга жага алабыз. Но вера произведет дела веры. Бирок ишенимдин иштерин жаратат. Как природа греха, повторяю, произвела грехи, так природа Божья, безгрешная, производит Божьи плоды. Күнөөкөр табият күнөөнүн иштерин жараткандай эле Кудайдын табияты ишенимдин иштерин жаратат. Кто-то выразил это так, кто-то выразил так. Кимдир бирөө айткан экен. Дела нас не спасают перед Богом. Иштер бизди Кудайдын алдында куткарбайт. Но тот, кто спасен, его видно по делам. Ким куткарылган болсо, анын куткарылгандыгы иштер аркылуу көрүнөт. Так что благая весть заключается в том, что Бог не пришел нас изменить, но заменить. Ошентип жакшы кабар болсо бул Кудай бизди өзгөртүш үчүн эмес, Кудай биздин табиятыбызды алмаштырыш үчүн келген. Но мы не должны сзади начинать. Объясняя людям, мы должны начать сначала. Бирок биз биринчи нерседен башташыбыз керек. Божий замысел для человека, для спасения от начала, путь спасения пройти. Кудайдын ошо адамзатты куткаруу, планы куткаруу оюн башынан баштап түшүндүрүшүбүз керек. Тогда нам станет понятно его путь, которым он хотел спасти нас. Ошондо гана Кудайдын ошо бизди куткаруу жолун бизге түшүнүктүү болот. И для мусульман это очень приемлемый путь, потому что от начала мы не сразу его Иисусом Христом обрабатываем. Ошондо гана мусулман адам үчүн түшүнүктүү болот. Анткени биз башынан эле ага Иса жөнүндө түшүндүргүбүз керек. Мы проходим шаг за шагом по пути спасения и останавливаемся на узловых станциях. Биз алгач башынан баштап эле ошо куткаруу жолун түшүндүрүп беребиз аларга. Адам и Ева, Каин, Авель, Ной, Авраам. Адам, Каин, Хавл жана Авл, Нух, Ибраим. И везде семя. Слово семя мы подчеркиваем очень сильно, где написано семя. Ар бир жерде ушул тукум жөнүндө айтылат. Ушулга биз басым коебуз. Это то другое семя, Божье семя. Бул Кудайдын тукуму, же болбосо Кудайдын табияты. Это семя жены. Бул аялдын тукуму. У женщин нету семени, семя у мужчины. Аялда тукум жок, адатта тукум эркекте болот. Это уже знак на Марию. Она без участия мужчины родит Спасителя. Бул болсо Мария кыз жөнүндө эркек менен болбогон жыныстык мамилада болбогон ошо Мариям жөнүндөгү белги. И мы везде видим это, когда Ева и Адам, они родили много детей потом, после Каина и Авеля написано. Они родили сынов и дочерей. Эгер жазууда Кабыл менен Авылдан кийин дагы Адам менен Ово көптөгөн балдарды төрөшкөн. Но потом родился один мальчик, и Ева говорит: Бог дал мне другое семя. Бирок кийинчерээк башка бир адам бала төрөлгөндө Ово айтып атат: Кудай мага бала берди.